Ассалам алейкум, кутмандуу таң, Таалайбек СП каналынын көрүүчүлөрү, бир туугандарым, берекелерим, замандаштарым, бир боорлорум десем жаңылышпайм. Сиздерге мен терең ыраазычылык билдирип кетмекчимин. Баарыңыздарга чоң рахмат, үй бүлөлүк бакыт, эч качан оорубаңыздар, туугандарым. Ушинтип колдоп коштоп туруңуздар. Кудай буюрса, мен ушул Санкт Петербург бойдон жакшы жакшы иштерди кылганга аракет кылам, иншалла. Сиздерди уят кылбайм. Өзүңүздөр билгендей эле, жаңы тартып, жаңы чыгып келип атабыз. Колдоп коштоп туруңуздар, кудай кааласа, баары жакшы болот, иншалла. Анан комментарияны жаза бериңиздер, туугандар, анча мынча не то комментарияны. Кудай кааласа, заказ дагы берди, иншалла. Бул дальний заказ да, муну бир пропуска этип көрөбүз, рисковать этипчи. Мындан азыр жакшы заказ берип калышы мүмкүн да. Ошондой, туугандар, мына бүгүн Санкт Петербург шаарында кар, айнектер ачылбай атат го. Чыгып отурганыма жарым саат болуп калды. Каналга катталып, бөлүшүп, колокольчикту басып коюңуздар, туугандар. Анан поделиться алып коюңуздар, сурануу сиздерден.